Сөз депутат Масалиев Исхак Абсаматовичте. Рахмат. Менде каржы министрге суроо бар да. Силер берген отчетту карасак, тышкы карыз 335 миллион долларга кыскарыптыр. Кандай ушул ийгиликке жеттиңер, айтып бергилечи мага. Рахмат. 2018-жылдын жыйынтыгы менен айтып атасыздар да, суроо. Эми ар бир кредиттин ар бир эме соглашение, по соглашению есть свой график выплат. Соответственно, мы выплачиваем в соответствии с этими графиками. Эта сумма, она может немного туда-сюда колебаться, и, соответственно, по выплатам получилось это снижение. Уважаемый премьер-министр, вы мне поясните, как вам удалось 355 миллионов долларов за год снизить внешний долг? Основное уменьшение произошло за счет списания российского долга. Это разве 18-й год? В 18-м году. Это 17-й год был. Я ездил вместе с президентом в Россию, тогда было списание. Жок, ал эмес го дейм. Так, хорошо. Второй вопрос. Каким образом внутренний долг увеличился на 189 миллионов долларов? Еще раз повторите, пожалуйста, вопрос. Каким образом внутренний долг увеличился на 189 миллионов долларов? Внутренний? Внутренний. В основном за счет выпуска ценных бумаг, да. Ну, мы об Сколько этом миллиардов сомов не добрала налоговая таможня по прогнозам прошлого года? Значит, по прогнозу прошлого года по сравнению с 2017 годом у них идет рост, но значит, по сравнению с планом они не добрали примерно 4 миллиарда. Вместе 4 миллиарда, да? Наверное, не так, потому что они по 95% сделали, а у них план 74 миллиарда. Исхак Значит, как Абсаматович, минимум позвольте ответить. Здравствуйте. Таможенная служба, Алмаз Анулбеков. В соответствии с первоначально утвержденным прогнозом поступления таможенных платежей на 2018 год в соответствии с законом Кыргызской Республики был утвержденный план в размере 39,8 миллиардов сомов. Первоначально утвержденный план потом был скорректирован в конце ноября 2018 года в сторону увеличения на 3,5 миллиарда сомов. Это уже в конце года. И составил 43,5. Таможенная служба исполнила по факту, обеспечила поступление таможенных платежей в размере 41,7 миллиарда сом, что по сравнению с первоначально утвержденным планом 39,8 миллиардов превысило на 1,7 миллиарда. И по сравнению с 2017 годом, когда по фактическому исполнению которого составило 34,2 миллиарда, превысило на 7,5 миллиардов сом. Да, есть отставание по сравнению с корректированным планом на 1,7, но это уже в конце года было составлено. Были риски, были выпадения в связи с санкциями в отношении Российской Федерации, где недопоступление по единым таможенным пошлинам Я прошу составило прощения, Алмаз. 1,5 миллиарда. Господин Анулбеков, Да? когда ваше начальство здесь сидит, я в будущем не рекомендую вам выступать, потому что вы в неудобное положение попадете. Я спросил, сколько миллиардов сомов не добрала налоговая таможенная служба в прошлом году в отношении прогноза? Мы же из него бюджет строили. Исхак Поэтому Абсаматович. это общая цифра нужна. Как минимум 7 миллиардов, а вы говорите какие-то 4 миллиарда. Исхак Да? Абсаматович, вот Исхак Абсаматович. цифра 4 миллиарда 196 миллионов сомов. Еще я хотела дополнительно сказать по внешнему долгу. Списание Бактыгүл же, произошло Бактыгүл именно за счет Жээнбековна, я российского прошу долга. прощения. За счет российского долга. Если в 240 целом миллионов налоговая долларов. таможня собирает 74 миллиарда, то по 5% каждый это 10% будет. Это как минимум 7 миллиардов. О чем вы говорите, а? Две службы вместе 7 миллиардов от прогноза не дополнили. Что непонятного здесь? Исхак Абсаматович, уруксат берсеңиз, мен айтып берейинби? 2017-жылы, анда Сооронбай Шарипович премьер министр болуп иштеп атканда бекиткен бюджетибиз 126,8 миллиард сом болгон. Бул бекиткен бюджет. Анан кийин декабрь айында келет, ноябрь или декабрь, декабрь айында келет, ошо 126 миллиард сомду 139,8 миллиард кылып кошот. 13 миллиард сом кошушат да. Ким Мунун кошот? эмнеси? Кийинки Депутаттар келген кошуп атабы? Сапар Исаковдун өкмөтү кошуп атат. Анан муну эмне эсебинен кошкон? Ошол убакта, 17-жылы, 13 миллиард 429 миллион сом бул разовый поступление болгон да. Булар кайсылар? Россия Федерациясынан 3 миллиард 800 миллион сом келген, Sky Mobile'дан сатылган 1 миллиард 133 миллион сом түшкөн, Республикалык фонд охранадан 221 миллион. Ушунун баары чогулуп атып, Альфа Телекомдон, билесиздер да, баягы расчеттун счетунда 83 миллион доллар бар экен дегени, ошону Сооронбай Шарипович туруп алдырып, ошол 5 миллиард 400 сом болгон да. Ушунун баарын эсептеп келип, бул разовый платеж да. Эмдиги жылы ал андай база жок да, Альфа Телеком жылына бере бербейт, Россия Федерациясы жылына бере бербейт. Мына ушул 13 миллиардты кошуп, анан 18-жылы кайра план түзүп атат, 18-жылы 135 миллиард сом чогултабыз депчи. Бирок ошого карабай биз чогултканыбыз жанагындай болду: 7,5 миллиард сом таможня көп чогултту, 6,1 миллиард сом налоговый көп чогултту. Базаны эсептебей туруп, анан разовый платежду кошуп туруп, мисалы үчүн, 19-жылы кайра, эмдиги жылда ошол эле источниктен кайра жардам алабыз деген сөз болуп атат да. 18-жылы биз эч кимден жардам албай туруп чыктык да. Мына ушундай туура эмес болгондо пландоо. Сиз качан премьер министр болдуңуз? Апрель айында. Өткөн жылдын, туурабы? Апрель айында. Мен уже бюджет кошулганда, бекилгенден Анда кийин. жылдын аягына чейин өзгөртсөңүз болот эле, сунуш берип. Өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк бар болчу ноябрь айында, бирок Жок, эмнеге бул жерде өзгөрткөн саясий жоксуңуз? маселе бар да. Мен аткармакмын, жаңы өкмөт келип аткарган жок деген сөздөн мен качышым керек да. Жок, сөздөн Ошондо мен коркпоңуз. айттым, аягына чейин турабыз, кандай болсо ошол факты менен чыгабыз деп чыктык. Жок, андай эмес да, туура эмес да. Мен өкмөткө сөз тийбесин деген сөз. Сиз мамлекетти ойлошуңуз керек да. Жок. Мына сиз Базаны азыр мага актанып атат, актанышты кереги жок. Мен далил эле кылып атам болгону. Жок, мен айтып атам, пландын Мына өзү туура кийинки эмес суроо. болгонун айтып атам да. Кийинки суроо түшүнүктүү. Эмне себептен отток 523 миллион доллар, отток инвестиция? Түшүндүрүп бергилечи, кандай отток болду? 523 миллион доллар, 35 миллиард сом отток инвестиций. Исхак Асанатович, эмеге берели, статистикага берели. Айта аласыңарбы? Айтып берем, айтып берем. Или экономикага берели. Минэконом Алыбаев. Азыр сиз белгилегендей, отток 523 миллион түшкөн болгон. Бирок приток 570 миллион долларды түздү. Эгер былтыркыга салыштыра турган болсок, былтыр отток 107 миллиард болгон, быйыл болсо сальдо плюс болуп 46, 107. Кичине ойлонуп жооп берсеңерчи. 107 менен 530дун айырмасы барбы? Наоборот, көбөйүп кетти отток. Урматтуу төрага, бул суроо бергендин кажети жок да, түшүнбөйт экен да булар. 107 миллион болчу, эми 520 миллион болду. Аябай жакшы иштепсиңер. Жок, Исхак Саматович, былтыркыны салыштырып атам да мен, неме, 2017-жыл менен. Исхак Саматович, бул өзү неменики, стат комитеттин өзүнүн берген маалыматы да. Азыр айтып берсин эмесин, кайсы тармактардан бизден капитал чыгып кеткен. По продвижению инвестиций Исанов Алмаз. Улуттук банк, жооп берсеңер, отурбай. Отток может происходить от дивидендов, которые увозят инвесторы, и также из горнорудной промышленности, так как они снизили расходы на геологоразведку. И у нас отток уменьшился в восемнадцатом году. Исхак Саматович, мен өзүм оюмду дагы айтып берейинчи. Отток 523 миллион доллар деп атпайсызбы? Ошонун ичинен мамлекеттерден кайсы мамлекеттерге чыгып кеткенин айтып берейин. Германияга 2,3 миллиард, миллион сом чыгып, миллион доллар чыгыптыр. Кытайга 227 миллион доллар, Соединенное Королевство дейт, Англияга 36 миллион доллар, Турцияга 25 миллион доллар, Нидерландияга 9 миллион доллар, Швейцарияга 5,5 миллион доллар. Мына ушулардын баары келип, андан кийин из стран СНГ деп Казакстан, Россия Федерациясына, Россияга 120 миллион доллар, Казакстанга 45 миллион доллар. Ушулардын баары чыгып кеткени мынакей эмеде турат, мамлекеттер боюнчачы. Анан бул жерде кайсы тармактардан чыгып кеткени боюнча анда стат комитет менен Урматтуу премьер министр, кандай түшүнбөй атасыңар? Бул эмне, жакшылыктын белгисиби? Бул эми боло турган процесс да, башка мамлекеттерде деле болот да мындайларчы. Бирок притогубуз, бул балдар түшүндүрүп эмете албай атат, приток 569 миллион доллар, отток 523 миллион доллар деп. Бирок 17-жылы 720 миллион доллар болгон отток, 200 миллион доллар 18-жылга салыштырмалуу. 18-, 17-жылы көп чыккан. Эми бул боло турган ар кандай экономикалык процесстерде кээ бири капиталын алып чыгып кетет, кээ бири алып келет. Мына Кытайдан, мисалы үчүн, жанагы Кытайга каршы деп көбүбүз чыгып аттык. 2018-жылы оттоктон приток Кытайдан көп келди, 245 миллион доллар келди, 227 миллион чыкты. Эми ал алып кетет, кайра балким алып келип атат да. 10 секунд. Кызыктай суроо, жооп берип атасыңар, рахмат. Баары бир эми кадр маселе боюнча мына ГРСтин жетекчиси отурат. Бул интернетке баарыга таанымал, бирөөгө ден соолугуна зыян келтирем деп. 10 секунд кошкула. Ушул ГРСтин башчысы жаш жигитти коюпсуңар. Балким, жакшы жигит, бирок баардык интернет сообществодо жүрөт го, сөгүп, бирөөгө зыян келтирем деген жигитти кантип коесуңар жетекчи кызматка? Ким койду аны? Исхак Абсаматович, аны Же ГРС системада мыкты иштеген адистерденби? Бул коллегабыз Балыкчы шаарында азыр санариптешүү боюнча абдан жакшы кадамдарды таштады, именно элге мамлекеттик кызматты жеткирүү боюнча. Анан биз азыр көрүп атабыз, энергетикти койсо, энергетик оңдойт, энергетик оңолбой атат. Мал чарбасына же айыл чарбасына аграрникти койсо, ал оңолбой атат. Мен ойлойм, менеджерди алып келели деп ушул коллегабызды алып келдик. Эми интернетте жүргөнү эркек киши жанагындай болуптур. Аны эми мындан кийин болбойт го деп ойлойм. Айтып атканда да айттым, жанагындай немелерди, сөздөрдү азыраак колдон деп. Такыр колдонбосун. Рахмат. Кийинки сөз депутат.